айтсақ болады. Себеп дегенде Кыргызстандың Борбордук Азиянын тарыхын изилдөөчү таанымал тарыхчы агайыбыз, дипломат Анвар Мокеев агайыбыздын 70 жылдыгын юбилейине арналган кыргыз тарыхынын актуалдуу көйгөйлөрү, өтмүшү, азыркысы жана келечеги аттуу китептин бет ачар аземине кош келдиңиздер. Бул эки шагиртим өкө былтыр мага айтпай, кабар бербей, жашыруун жылма өздөрү иштешип, менин алыскы жакындагы кесиптештериме өздөрү кач алышып, агайыбыздын юбилейи болуп калды. Ошол кишинин чыгармачылык жолуна арналган бир жыйнак даярдап аттык эле. Силерден мүмкүн болсо 2-3 макалаларыңарды жазып берсеңиздер деп өздөрү кайрылышып, өздөрү алар менен жазышып, материалдарын алып, анан кийин топ-топ редакциялап, бир топ машакаттуу иштерди жасап, анан быйыл жайында типографиядан чыгарып алып келип, анан мага сюрприз кылып келип атышпайбы бул китепти. Бул китептин жаралышынын никоясы ушундай. Ошондуктан ушул эки шакиртиме биринчи иретте сиздердин алдыңыздарда чоң ыраазычылыгымды билдирип, иштери ийгиликтүү болсун деп айтмакчымын. Чоң рахмат. Бүгүн бүт баарыбыз үчүн өтө кымбат болгон бир досумуз үчүн бирге болдук. Мен Анвар агайбы 2010 жылында Кыргызстана келгенимде, Манас университетинде биринчи профессор катары ишке баштаганымда тааныдым. Бирок келгенимден мурун Түркияда мага досторумдан, кымбат досторумдан Манас университети жөнүндө, ал жерде иштегендер жөнүндө маалыматтар берилген. Булар ичинде эң башта айтылганлардан бири десек, белки эң башта Анвар агайдын аты айтылды. Бул киши чынында адам, инсан, чынында илимпоз, чынында үлгү. Сиз барганда бул киши менен байланыш курун деп айтылды. Келдим, кыска мүнөттө таныдым. Айтылган сөздөрүн бүт баарынын чын болушуну чын дилимден мен дагы кайталайын. Бул университетте Анвар агай менен бирге чогуу иштегенибизден абдан сыймыктанамын, абдан чоң пайда көрдүм. Илимий жактан, жетекчилик жактан, бардык жактан такшалганга Анвар агайдын да көмөгү абдан чоң болду. Анвар агай менен баарлашып, катышып жүрүп, тарых илиминен да көп нерсени үйрөндүм. Атактуу Кыргызстандагы жана Кыргызстандын сыртындагы тарыхчыларды аты жасаган эмгектерин бардыгын үйрөнүүгө мүмкүнчүлүк болду. Мына эми ар бирибиз окумуштуубуз, окумуштуунун артында калтыра турган эки мурасы бар. Бул илимий иштери, экинчиси шакирттери. Илимий иштерин бүт дүйнө билет. Даже тарыхтын сыртындагы биз башка кесиптеги кишилер билип атабыз. Анан эми шакирттери да ушундай белек кылып өзүн устатына калтырганы бул өрнөк иш. Менин руханий иним болуп жүрөт бул Анвар Мокеевич. Эми иштерин силер айттыңар. Анвар Мокеевичтин ушундай эмгекчил болуп, ушундай адамкерчиликтүү, ушундай бийик даражага жетишине мен айтар элем, атасынын энесинин чоң салымы бар деп. Мына мени эне деген фонд китеп жазсын деп айтып атасың. Мен мындай алтын ручка алып келдим. Анварым китеп жазсын деп мынакей. Тарых илимдеринин доктору профессор Анурбек Мокеев советтик, постсоветтик доордун окумуштуусу, булак таануучу, тарыхчы адис. Учурунда чыгыш таануучулардын мектеби болгон Ленинград, Ташкент шаарларындагы чыгыш таануу институттарынан
билим аспирант билим алган, аспирантура, докторантура уагында окуган. Өз айткандай Абрамзон, Кычанов, Кляшторный, Ахмедов сыяктуу чоң чыгыштануучулардын мектебинен чыгып, алар менен пикирлеш, саналаш болуп, чоң тажрыйба топтогон. 1979 жылы Ташкент шаарында Орто Азиянын түндүк чыгышынын 17-18 кылымдын биринчи жарымындагы саясий жана этникалык тарыхы деген темада кандидаттык эмгегин коргосо, 2010 жылы Бишкекте кыргыз элинин 9 кылымдын экинчи жарымы 18 кылымдын биринчи жарымындагы этникалык тарыхын этаптары деген аталышта докторлук эмгегин коргоду. Урматтуу Анар Манкеевич, сиз абдан скромный кишисиз да. Эгер тиги Нурсултан менен Кайрат бизге кайрылып анан китеп мак китеп жазып атабыз агайдын 70 жылдыгына карата. Анан макала берип кой деп сурап, анан биз ага берип, анан чыкпаса бул деле күн болмок эмес экен да. Сиз белгилемеңиз кызды. Сиз ал өзүңүздүн ушундай принциптериңиз бар. А ошон үчүн биз сизди сыйлайбыз, урматтайбыз. Уже агай 70 эмес, 71 экен. Ден соолугуңуз чың болсун, өмүрүңүз узун болсун. Илимдин ушул эң татаал маселеси кыргыздардын келип чыгышы, этникалык тарыхын изилдеп, ошого канжыганга башыңызды сайып койгон кишисиз, ошону аягына чейин келе жатасыз. Ошон үчүн бизди терең урматтайбыз жана сыйлайбыз. Сизге ден соолук, ишиңизге ийгилик жана өзүңүз айткандай, сизден дагы жаңы илимий жаңылыктарды күтөбүз. Аман болуңуз. Тарыхчылардын арасында, гуманитардык илимпоздордун арасында ошол жерде биздин Анварбек Макеевич иштейт деп эсептеп, биз ушу анда суктанып, мындай жерде кубанып калабыз. Ушинтип эле аракет кылып жүрө бериңиз. Көп көп жашаңыз, ийгиликтер жаралат менин ишенимче. Рахмат. Денсаулык чын менен ишиңизге ийгилик. Мынаундай жамаатыңыз менен ынтымакта болуп, дайыма даражаңыз көтөрүлүп эле ишиңизден бартат, үй бүлөңүздө бакыт жашоо боло берсин. Рахмат. Турголу тоюнда отурабыз деп айтсак болот. Эми китеп албетте бушултуу, бирок негизи ошо китептин артында турган чоң залкар астатуу биздин агайыбыз турат. Ошон үчүн Анарбек Макеевич, ушул жашыңыз кут болсун, дагы көп көп жашаңыз, көп көп жакшы ийгиликтерге жетишиңиз, сиздин калемиңиздерин алтын калем чапты, азыр тапшырды эжекебиз, ошондон дагы тамчылап жакшы жакшы чоң чоң китепте жаралат деп биз терең ишенебиз. Жакшы адамдын артынан сөз ээрчит, жакшы адам деген өзү нур чачып жүрөт. Ошо сиз деген ошо жакшы адамсыз, нур чачкан адамсыз, ошо нурдун илеби үй бүлөңүзгө, коллективге, анан кийин ушу жалпы тарыхчылардын биригишине, бир пикирдин жаралышына алып келишине мен сизге чың ден соолук каалайм.